Чоң рахмат, туугандар. Күлкү мына ден соолуктун мүлкү. Күлгөн адамдын өмүрү узарат деп коебуз да. Сиздер тынбай 2 саат күлүп, ичегиңиздер үзүлүп кетсе, өмүрүңүздөр мындан да узунураак болушу мүмкүн. Жалган айтсам, кошунумдун үйү өрттөнүп кетсин. Кечинде келип туруп телевизорду ушундай сая калсак, Бишкектен сүйлөйбүз. Бишкек убакыты боюнча 18 саат 5 мүнөт. Программа окулуп бүткөндөн кийин балдар үчүн «Сенин апаң атаң менен эмне үчүн чогуу жатпайт» аттуу мультфильмди казак тилинде көрө аласыздар. Ал эми 19 саат 30 минутада болсо «Эмне бар, эмне бар, сумкаңызда эмне бар» аттуу берүүнү таможнядан алып көрсөтөбүз. 19 саат 80 минутада «Чымчык сойсо да касап сойсун» аттуу берүүбүздү моргтон алып көрсөтөбүз. 21 саат 30 минутада адаттагыдай эле «Жетиген» аналитикалык маалымат программасы. Ошол «Жетиген» программасын жакшы билесиздер. Мырзакул Мамбеталиев ар жекшемби күнү саат 9:30да «Жетиген» программасын алып барат. Угуп турсаң, Мырзакул Мамбеталиев сүйлөп атат. Аптанын маанилүү жаңылыктары менен «Жетиген» аналитикалык маалымат программасы. Саламатсыздарбы? Кечээ жакында президентибиз Аскар Акаевичтин 31 августка эгемендүүлүктүн 11 жылдык мааракесине карата жакшынакай бир сөз сүйлөгөндүгүнө, ошону сиздердин кулагыңызга төшөйбүз. Кудай буюрса, Манас атамдын арбай колдоп, 21-кылымга чогуу кол салганы баратабыз. Рахмат. Рахмат, агайын туугандар, кубанычтамын. Мына ушул жаңыдан уюшулган куудул, Рахман Разыков жетектеген «Бешлик куудулдар» тамаша театрына мен чын жүрөгүмдөн белек катары бир Мерседес автобусун белекке берем деп чечтим. Мына, агайын туугандар, мына өзү Рахман Разыков 5 деген санга ушунчалык жакынмын деп атат. Мына бешилик беш айры концерт берип атат. Мына кечээ эгемендүүлүктүн 11 жылдык мааракесин өткөрдүк. 5 миллионунчу бала төрөлдү. Кыскасы, сиздерге баарыңыздарга 5 деген санды каалайм деп айткан президенттин сөзүнө шыктанышкан кыргыз эли быйылкы жылы жалаң гана 5 деген сан менен өтөбүз деп чечти. Атага алыска кеткен, айткан сөзү кудайга жеткен «Жетиген» аналитикалык программасы менен тааныштырган жөнөкөй эле Талантбек эле Анарбаев. Саламатта калыңыздар. Дегенден кийин азыр ар бир областта борборубуз Бишкекте арноо концерт деген бар да, куттуктоо. Нарын областынын тургуну Чычканбаев Келемекчи аксакалдын 100 жашка толушу менен уул кыздары, небере чеберелери, уулдарынын кайнэжелери, келиндердин сиңдилери, улуу жээнин кудасы, анын кенже күйөө баласы, больницада мурда чогуу жатышкан тааныштары жана ошондой эле аяш уул, аяш кыздары ушул Келемеш аксакалга арнап бир жакшы зарубежный ырлардан уктуруп коюшуңузду өтүнөбүз дешет алар. Анан зарубежный ырлар кетет да монтип. Саламаттыкты сактоо мүсүлүгү аскерде тамеки тартып аларчы ден соолукка жаман. Come on, come on. Let's go! Eins, zwei, Skule, Style, sechs, sette, geil, sieben, acht, gute Nacht. Бом, диги, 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 бом, диги, бом. Жамолго караганда Рахман чоң колду чап олтургун. Бештик концерт берген соң. Yeah! Let's go! Бом диги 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 бом диги бом. Good, good, super good. Нандан чайнап, судан жут. Good, good, super good. Нандан чайнап, чайдан жут. Але super good. Шегун чалышыңыз. Let's go! Yeah! Бом диги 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 бом диги бом. Good, good, super good. Уйду болсо букка куйт, андан кийин уйлар туйт. Але super good. Good, good, super good. Койду дайым кочкор куйт, албетте кой да туйт. Але super good. Yeah! Let's go! Бом диги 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 бом диги бом. Москвада концерт 1000 сомдон, бул жерде болсо 100 сомдон, али супер гуд. Бом диги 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 бом диги бом. 1000 сомдон концерт көргөнчө, 100 сомдон концерт көргөнүң оң, али супер гуд. Thank you very much, чоң рахмет. Талантбек Анарбаев. Рахмат, агайын туугандар, кубанычтамын. Мына бешиликтин беш жигитине беш койдум деп сиздер 74% кол чаптыңыздар. Бирок мен сиздерге баары бир 100% ыраазычылыгымды билдирем. Рахмат. Эми ушул сөздү коңшулаш Өзбекстан Республикасынан келген өкүлдөргө беребиз. Талант Анарбаев. Гуд, гуд, супа гуд, талант дайым кыздарды куйт. Уйду дайым бука куйт дейби. Анан эмне талант куумак беле? Жо, эми өзүңүздөр элестетип көрүңүздөр. Талант алдына бир уйду салбай ушундай дыргаяктатып кууп кетип аткан. Мен талантка дайым айтам. Талант, сахнага чыгып ырдаганда шпагатка отурба. Шымыңды айырып аласың деп. Жок болду деп өткөндө бир концертте ушинтип мактанып отура койду эле, деп мери келип калды. Жанагы минентип ырдаган талант жок ал жерде. Гуд, гуд, супа гуд деп. Аны жөн эле мындай чыгып эле айтып кое бер.